Сегодня 3 мая, большой праздник, Всемирный день свободы слова. Празднуется аж с 1993 года, и каждый год генеральный секретарь ООН выступает со своим посланием. С праздником, друзья! Сегодня у нас Всемирный день свободы прессы. Вся мировая общественность, как уже Семетей отметил выше, вся мировая общественность сегодня отмечает этот день. И в этот день везде проходят похожие мероприятия. И я горжусь тем, что мы часть этого большого всемирного движения. Байрамыңыздар менен уюштуруучуларга алкыш. Жакшы метафоралык мааниде бүгүнкү ишембиликке мынтип барыбызга колгап кийгизип, тегерекчиликке, тазалыкка да маани берели деген. Сөз эркиндиги бул саясий түшүнүккө гана ээ эмес. Сөз эркиндиги бул бир гана бийлик менен коомдун ортосундагы мамиле эмес. Үй бүлөлүк институтта дагы сөз эркиндиги калыптанбайын. Биз ачык айкын коом, мындай эки жүздүү эмес, өз оюн айткан коомду калыптайбыз десек, ошо сөз эркиндиги керек болсо үй бүлөдө болсун калыптанганына мен тилектеш элем. Журналисттер арасындагы ынтымакты бириктирген бир иш-чараны уюштура алдык. Кайсы датаны жазган 3 майга туура келип калды. Анан ушул туп-туура 11 жыл мурда 2011-жылы мэрияга барып атайын ишембиликти өткөргөнгө жай бергиле, бак отуруп ал дегенде бизге ушул жерди берген болчу. Бирок бергенде анын баш жагын берген бизге. Ошол 11 жылдан кийин эки нерсе пайда болду. Биринчиден биз кичике чакан жерибизде эле журналисттер аллеясы деп катталчу элек. Азыр болсо бул бүт парктын бардыгын журналисттер аллеясы деп бардык жерге кирип катталып калды. Здравствуйте, уважаемые журналисты. В первую очередь позвольте поздравить всех с профессиональным праздником, пожелать крепкого здоровья, крепких нервов, неиссякаемой энергии и, конечно же, любить свое дело. Сегодня День свободы слова, Всемирный день свободы слова. В первую очередь еще позвольте поблагодарить организаторов этого мероприятия за возможность выступить перед вами с предложением, просьбой о присвоении имени Мелисы Ишимканова этому парку аллеи журналистов. Поздравляю вас с сегодняшним праздником, Всемирным днем свободы прессы. Я никогда не устану повторять, что действительно за 30 лет независимости свобода слова, свобода СМИ – это единственное, чем Кыргызстан может гордиться. И мы гордимся этим не потому, что нам позволили это делать власти или кто-то из президентов. Мы добились свободы слова, потому что мы очень свято, очень горячо, очень самоотверженно работаем в своей профессии. Я хотел бы поздравить всех коллег с сегодняшним праздником. Мы сюда пришли, чтобы почтить память наших коллег, которые работали, которые, возможно, и во время каких-то событий погибли. Так мы их всех помним. И эта аллея все-таки журналистами для воспоминаний, для того, чтобы мы понимали, откуда мы идем, здесь сейчас находимся и куда пойдем. Урматтуу кесиптештер, биринчиден бүгүнкү сөз эркиндигинин бүткүл дүйнөлүк күнү менен баарыңарды куттуктайм. Абдан жакшы демилге, чындыгында эле бири бирибизди көрүп, тилектештигибизди билдирип, ушундай күндөрү Кыргызстанда сөз эркиндиги үчүн күрөшкөн, элдин, коомдун үнү болгон журналисттердин башы биригип тургандыгын көрсөткөндүгүбүз абдан маанилүү. Всех с праздником. Я хотел сказать, что свобода слова в Кыргызстане, которой мы гордимся там, она не просто так далась. То есть она с неба не свалилась. Это на самом деле на протяжении 30 лет это маленькие, может, иногда большие подвиги журналистов, да? Кесиптештер, бүгүнкү майрамыңар менен ар бириңерди чын жүрөктөн куттуктайм. Ар бириңиздерге бекемден соолук, үй бүлөңөргө бакубатчылык каалайм. Үй жайда тынч болсо, журналисттер эң жакшы иштей берет, ошону жакшы билем. Анан биздин деги эле кыргыз саясатында, кыргыз журналистикасында мен кесиптештерге каалай турганым бирөө да атаандаштык менен тилектештиктин ордун ар дайым билиш керек да, кайсынын чеги кайсы жерде, кайсы жерден бүтүш керек, кайсынысы каерден башталыш керек деп.
Ай, молодцы, молодцы. Так, девочки. Так, давайте, для меня тоже. Девочки, в 11. более